Кыргыз Республикасынын президентинин оңгу жол дүйнөлүк бийиктик жарлыгынын алкагында Бишкек шаарынын Свердлов районунун 85-жалпы билим берүү мектеби Көнөрбөс улуттук нарк аттуу театрлаштырылган коюлум коюшту. Иш-чарага жалпысынан мектептин мугалимдери жана окуучулары, ошондой эле ата-энелери катышууда. Иш-чаранын негизги максаты жаш муундарга үрп адатты, каада салтты, ошондой эле кыргыз элинин тарыхын чагылдырып бермекчибиз. Ошол менен эле биз ушул окуучуларды кыргыз элинин тарыхын, бай маданий мурасын, каада салт, үрп адатын сактоо жана улуттук нарк баалуулуктарды жайылтуу максатыбыз жана ошондой эле даңазолоо болуп саналат. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты. Жөнөкөй буюмдан тартып аткарган ролдорго чейин дыкат даярдалгандыгы үчүн көрүүчүлөр жогорку баасым беришти. Эч кандай кесипкөй режиссер, актерлор жок эле мектеп мугалимдери сценарий түзүп, катышуучуларды 8-класстан 11-класска чейин тандап алышып, жана мектеп мугалимдери роль жаратышкан. Тарых болбой эл болбойт дейт, анан ушул кыргыздын көнөрбөс бир мурастарын ушу кийинки муундарга бир көрсөтүп, биринчиден, экинчиден үйрөтөлү деген бир жакшы максатыбыз бар. Максат бар эле, ошол максатты ишке ашырбайбыз. Анан эми биз даярданганда чындап эле сырттан актерлорду же бир даярдай турган режиссер деле келген жок. Өзүбүздүн аракетибиз менен эле ушул сабактан тышкаркы убакта даярданып, бир 2 жума чындап келгенде 2 жума даярдандык. Анан ушу балдарыбыз дагы бирдиктүү, бир ынтымакта жакшы арыз аткарып беришти. Кесиптештерим дагы ушул айтылган нерсени ошол эки даярдаган эжебиздин сөзүн угуп, баардык талаптарга баш ийип аткарып беришти. Ошонун негизинде жыйынтыгында ушундай бир ынтымактуу жакшы иш-чара болду деп ойлойм. Бул кеченин өзгөчө көркүн чыгарган окуучулар болду. Алар сабактан тышкары мектепте калып, 2 жумалык тынымсыз даярдыктын жемишин бүгүн көрүп турган убагы. Оңгу деген сөздүн маанисин которгон болсок, бул баш аты өзөгү дегенди билдирет экен. Демек кыргыз элинин өзөгү бар. Мисалы үчүн дарактын деле тамыры болот, тамыр болбосо дарак болбойт дейт. Демек биздин тамырыбыз көп жылдарга кеткен, улуттук бийиктикке жеткен улуттардын бири болуп атабыз. Жөнөкөй эле мисалдардан келтире турган болсок, спортсмендерибиз чыгып атат, акча бирдигибиз сакталып атат, эгемендигибиз сакталып атат. Ошонун баары биздин улуттук бийиктик, дүйнөлүк деңгээлге алып келе турган оңгу жолубуздун максаты. Бүгүнкү иш-чаранын негизгиси мурунку ата-бабалардан калган эски нерселерди, буюмдарды, нарк насилди, тарбия таасирлерди жаш окуучуларга берүү, ошолорду көрсөтүү максатыбыз болчу. Ошонун баардыгын балдар алды деп ойлойбуз. Самалыктын жыйынтыгында райондун мектеп директорлору, ата-энелер жана жалпы катышуучулар чыгармачыл топко өз ыраазычылыктарын билдиришти.